Айыпты айдаган билет, кунду кууган билет. Кыргыз эл макалы. 24 декабрда бейшемби күнү Алжир парламенти француз оторчулугу кезиндеги Алжир элинин башына түшкөн карантүн, кыйноолор, геноцид жана башканын баары үчүн Франция жоопту. Азыркы Франция өкмөтү кечирим сураш керек, кемтеме төлөш керек, репарация төлөш керек деген мыйзам кабыл алды. Бул мыйзамды Алжирдин президенти колдоду, колун койду. Global American алдында мына ушул окуянын мааниси, келечеги, анан башка өлкөлөргө кандай таасир этери жөнүндө кеп кылабыз. Арбаңыздар. Алжир парламентинин бул кадамы Алжир элинин көкүрөгүндөгү каратак, мен оторчулук доорундагы 132 жыл ичинде француз баскынчылары дейбизби, француз колонисттери алардын жашоосунда калтырган каратак алардын жүрөгүнөн өчпөгөнүн ачык көрсөтөт. Алжир парламентинин төрагасы Брахим Бугали айткандай, бул маселени талкуулап да болбойт. Бирок талкуулаганга аргасызбыз. Анткени Франциянын президенти Эммануэль Макрон ооба ал өкүнүчтүү нерсе экенин, Франциянын оторчулугу маалында жасалган иштер өкүнүчтүү экенин айткан. Бирок кечирим сураган эмес. Бул кечирим суроо мен үчүн эмес деп койгон болчу, журналисттердин кыйнаганына карабай. Ал эми Алжирдин президенти өтө тартынып, канчаны кыйнашканы менен да журналисттер ооба бул болгон, бул үчүн Франция жооп бериш керек дегендей гана тайсалдап, бирок ачыктан ачык өзү батыл кадамды жасай алган эмес болчу. Бирок мыйзамды токтоосуздан мыйзамга кол койду. Эмне үчүн? Бул менин оюмча биринчи кезекте Париж менен Алжир ортосунда түзүлгөн кырдаалга байланыштуу. Анткени Алжирдин түштүгүндөгү Батыш Сахарадагы поларис козголоңчуларынын өз эркиндиги үчүн күрөшүн Алжир колдоп атат. Ал эми Марокконун позициясы боюнча алар жарым автономиялык укукка ээ болсо дегендей позицияда турат да. Дал ушул жерден Париж Марокконун позициясын колдойт. Бул да муну алжирликтерди бир топ тынчсыздандырып койду. Анан экинчиден 24-жылы алжирлик дипломатты жана алжирлик эки жарандын Парижде камакка алынышы дагы эки ортодогу мамилени өтө бетер өзгөртүп жиберди, татаалдатып койду эле. Ал эми Алжирдин парламентинин 1830 жылдан 1962 жылга чейинки оторчулук доору үчүн кемтеме дагы төлөсүн, кечирим дагы сурасын. Буну актоо же болбосо ал ошол доорду даңазалоонун адамдар да жоопко тартылат. Баары кылмыш деп каралат деген мыйзамды кабыл алуусу бул өтө чоң окуя, тарыхый окуя. Жалпысынан эле 1415 жылдан бери жакка 500 жылда Европа мамлекеттери Португалия, Испания, Италия, Франция, Бельгия, Германия Африканын территориясынын 90%тен көбүн контролдоп турушкан, басып алышкан. Басылбаган же болбосо алар баш ийдире албаган бул Эфиопия гана, анан Сомали болсо керек эле. Бирок Эфиопияны 1943 жылы 2 жылга жанагы гитлердик фашизм тушунда аларга союздаш болгон Италия, Муссолини басып алганга үлгөргөн. Бирок баш айдыра алган эмес, колония кыла алган эмес. Колония өзүңүздөр билесиздер, бул саясий жактан башкаруу,
ошол басып алган элди аларга өзүнүн адамдарын алып барып, чиновниктерин, бюрократиясын алып барып башкаруу, экономикасын, кен байлыктарын, жаратылыш байлыктарын өлкөдөн чыгарып кетүү, метрополиянын же болбосо айталы Францияны байытуу, гүлдөтүү үчүн тилине кысым көрсөтүү, өз тилин, француз тилин же болбосо айталы Англия, Британия өзүнүн мурдагы колонияларында англис тилинин үстөмдүгүн жүргүзүү, эки советтик республикалардын мисалынан билесиздер. Мурда орус тилинин үстөмдүгү болгон, Кыргызстанда анда таасири бүгүн сезилет. Азгерде ал жердин тарыхына кайрыла турган болсок, бир топ кызыктуу нерселер бар да. Айтайлы, француздардын ал жердеги комиссиясы 1833 жылкы маалымдамасында мынтип жазат: биз күнөөсү күмөндүү же тастыкталбаган, жөн гана шектүү көрүнгөн адамдарды сотсуз тергөөсүз өлүмгө айдадык. Биз коопсуз курал жарактарды көтөрүп жүргөн адамдарды кырып салдык. Биз варварларды варварлык жол менен жеңдик деп жазат. Көрбөйсүзбү? Аларды Африканын элдерине европалыктар, цивилизациянын мамлекети же цивилизациялуу элдери мал катары көргөн десе да болот. Мына ушул көрсөтүп турат. Франциянын оторчул бийлиги ал жерде жүргүзгөн саясаттын кесепетинен 1900 жылга чейин, ал кезде ал жерде 3 миллиондой эл болот деп айтылат статистикалык маалыматтарда, 1 миллионго чейини набыт болгон. Албетте, алардын көбү алгачкы жылдары, мына ошол 1830-32 жылдары Алжирди, бүгүнкү Алжирдин территориясын Осмон падышалыгынын оторчулугу дейбизби, ошолорду Осмон падышалыгын же түрктөрдү кууп чыгып атканда доордо өтө көп адамдар жер которуп кетүүгө аргасыз болгон. Ошо жугуштуу оорулардан өлүшкөн. Ошондо калктын, Алжир калкынын 1/3-ге жакыны кырылып калган. Бул тарыхый булактар ушинтип айтып атат. Ооба, Осмон империясы, ар кайсы империянын батар күнү болот экен. Күн уясына баткандай эле. Күн уясына батса кайра чыгат, бирок империялар, өлгөн империялар кайра көтөрүлбөйт. Албетте, Кытайдын мисалы башка. Деген менен Осмон империясы жөнүндө, Осмон падышалыгы жөнүндө сөз кылып калдым. Бир нерсени айта кетейин. Менин колума 18-кылымдагы Робин Гуд китеби тийип калды. Лондондо чыккан. Эски китеп, мынакей көрүңүз, 200 жыл мурда жазылган. Андан мурдагы. Окуп отурсам, көрсө бир кезде британдар, англичандар, англиялыктар балдарын түрктөр келатат деп коркутушчу экен. Түрктөр келатат. Жат, укта депчи. Бизде кичине кезибизде ата энебиз жат, тез укта, орус келатат деп коркутчу эле. Түрктөр эмне үчүн ушул Лондондогулар балдарын ушинтип коркутуп атат? Себеби жер ортолук деңизин түрктөр 3 кылымга жакын контролдоп турган. 1945 жылдын 8 майында алжирликтер Сетив шаарында оторчуларга кол салып, 102 кишини жайран кылышат. Француз тараптын берген маалыматы боюнча, оторчулар 1020 адамдын канын төккөн ошол кагылышта. Азыркы Алжир өкмөтү 45 000 адам өлтүрүлгөн дейт. Тарыхчылардын эсебинде 3 000ден 30 000ге чейин мусулман, араб канабайрам кылынган ошондо. Алжирдин күнкорсуздугу үчүн болгон 1954-1962 жылдардагы согушта 1,5 миллион адам өлгөн. Бул Алжир тараптын маалыматы боюнча. Француз тарыхчылары 8 жылдык боштондук согушунда 1,5 миллион адам өлгөн. Анын 400 000 алжирликтер, калган 100 000 француздар, француз жарандары дешет. Президент Эммануэл Макрон Алжирдеги оторчулукту адамзатка каршы кылмыш деп атаган. Бирок кечирим сураган эмес. Кечирим суроо мен үчүн эмес деп. Франция Алжирден маданий эстеликтерди да ташып кеткен. 16-кылымда колодон куюлган Баба Марзук замбиреги азыр Бреш шаарындагы деңиз портунда турат.
деги эле оторчул саясат колонияга метрополитенден элдин көчүрүп келип, башкаруу аппаратын сааттай иштетүү жана жергиликтүү элдин тың чыкма аткаминерлерине таянып жүргүзүлөт. Мисалы 1951 жылы Алжирдин 9 миллион ел жашаса, Алжирде 9 миллион ел жашаса, анын 8 миллиону жергиликтүүлөр, 1 миллиону оторчулар болгон. 1870-1940 жылдары же 3 республика кезинде француз парламентине 10 депутат шайланган. Ал эми 4 республика кезинде 1946-1958 жылдары француз парламентине Алжирден 30 депутат шайланса, анын 15-и оторчулардан болгон. 15 депутат 1 миллион элден, 8 миллион алжирликтерден дагы 15 депутат. Франция Алжирде ядролук сыноолорду да өткөргөн да. Bunun kesepeti öte жаман экени бүгүнгө чейин сезилип турат, сезилип жүргөнү айтылат. Мисалы 1960-66 жылдары Франция Алжирде 17 жолу ядролук куралды сынаган, ядролук сыноо өткөргөн да. Анын 13-ü жер астында, 4-ü атмосферада болгон. Мына ошол радиоактивдүү жамгыр Түндүк Африкадан тышкары аймактарга жаап, сууларга таасир эткен. Чөлдөрдү булгаган. Ал турсун Алжирден 3200 чакырым алыстагы Суданга дагы жеткени кабарланган. Булардын деле Алжирдеги мисалды карап олтурсаңыздар, жана жогорку билим алгандар Францияга барып, колунда барлар гана билим алып келишкен. Кийин аларга мамлекеттик кызматтан дейли, эл башкаруудан мүмкүнчүлүгү чектелүү болгон, көбүн жумушка алган эмес. 95%ке чейин ошол колониалдык башкаруу структурасында француздар отурган. Франциянын өзү эле Тунис, Марокко, Сенегал, Малини, бул Африкадагы мамлекеттер, андан тышкары Вьетнамды дагы ээлеп турган да. Мына ушул өлкөлөр дагы жакынкы учурларда Францияга Алжир катары эле талап коюшу мүмкүн. Ыктымал, өтө чоң, ушунун ыктымалдыгы өтө чоң, себеби мына оторчулук доорунда биздин элге келтирген чыгымдарды төлөгүлө. Геноцид үчүн мойнуңарга алгыла деп. Себеби буга прецедент, өрнөк үлгү бар. Анткени Германия 2021 жылы Намибияны дагы оторчулук кезинде уюштурган геноциди үчүн кечирим сураган, геноцидти мойнуна алган. Бельгия болсо 2022 жылы Конгодогу оторчулугу кезде уюштурган кызыл кыргынын мойнуна алган. Тарых барып өз жолуна салат окшойт. Анан эмне үчүн Франция ушундай чоң, Европадагы территориясы чоң мамлекеттердин бири Алжирге жабышып калган дейсиздер. Мына кеч 62 жылга чейин. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин, 1945 жылдан кийин дагы көп мындай өзгөрүүлөр боло баштаган го. 50 жылдардан Африка өлкөлөрү эркиндик ала баштап, мына ошондо деле кое бербей көпкө кармап турду. Себеби бул маселени түшүнүү үчүн НАТОнун Түндүк Атлантика келишими уюмунун уставына кайрылып көрсөк, анда мындай дейт. Алжир Париж үчүн Алжирде жашаган француз эли жана экваториалдык Африкадагы Франциянын ээлигиндеги жерлердин дарбазасы болгон үчүн маанилүү. Ал НАТО үчүн да маанилүү. Анткени Батыш Европа түштүк канатындагы, флангасындагы күчтүү коргонуу тилкесинен ажырап калса, жер ортолук деңизиндеги үстөмдүгүн жоготот. Ошон үчүн Алжир НАТО эң эркин аракеттенчү зона деп каралган Түндүк Атлантика уюму тууралуу келишимде. Геостратегия. Украинадагы согушту дагы ушул призмадан, мына ошол улуттар Түндүк Атлантика уюму НАТОнун түзүү боюнча келишимден деги мына ушул жободон карап көрсөңүздөр кызыктуу го дейм. Кантип эл аралык коомчулуктун реакциясы кандай болду?
Albatta Afrika Soyuzu 50'den köp mamlaket kirgen. Aljerden talabын koldodu. Европа Soyuzu'nun adam hukuku boyunca kenleşi Европа Soyuzu bolsa bul Aljer menen Fransiya maseleni dialog, süйлөшүү жолу аркылуу konstruktivdүү öz ara mamilede bolup çetişi kerek dep çıktı. Öte diplomatiялык bildirүү. Ultlar Uyumunun adam hukuku boyunca kengeşi 2026 жылдын baş 1 же 2 yanvar-fevral aylarında bul maseleni karardı. Aljer'din Fransız otorçuluğun kılmış dep karagan mizamды kabul alууsunun ayağı ушундай нерселерге алып барышы мүмкүн. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Келе жаткан жаңы жыл жакшылыктардын жылы болсун.